Ассалому алейкум, урматтуу Талас тургундары, мекендештер, амансыздарбы? Мен сиздерге Талас шаарынан сатыкка чыгып жаткан под бизнес участокты тартып берем. Жалпы аянты 40 сотик. Ал 40 сотиктин үстүндө, мына, өзүңүздөр көрүп тургандай, даяр тумбалары менен, карказдары менен илгерки МТФнын сарайы экен бул жер, сарайы. Ушул жерди, мынакей, толук маалыматты берем. Видеону аягына чейин көрүп туруңуздар, видеого лайк басканды унутпаңыздар. Бул дарек, туугандар, Талас шаарынын чыга беришинде, Ак Калпакты баарыбыз билебиз. Ак Калпактан эле Токойду көздөй бурулганда 100-150 метрден кийин эле бул жерде күн батышка поворот кетет. Мынакей, бул жака болсо Балык Чарбага кетет. Балык Чарбага кетип баратканда эле мына сол жак бетте ушул каркастарды көрө аласыздар. Бул жердин аянтын мен сиздерге узун турасын, кожоюндун айтуусу боюнча, түштүктөн түндүктү көздөй 90 метр, ал эми батыштан чыгышты көздөй 45 метр. Ал эми бул каркастардын турган ордунун размерин айтып берейин мен сиздерге: 24-г 76. Бул каркастын, мынакей, бул бурчун көрүп турасыздарбы? Ушул каркастан күн чыгышты көздөй 17 метр дагы бош участок бар. Ал эми наркы көчөнүн, каркастын бүткөн жеринен нары көчөгө чейин 4 метр бар дейт. Бул каркастан түштүк жак бети, бул жолго чейин 11 метр бар экен. Наркы каркастын бурчу болсо, күн батыш жагы 4 метр, каркастын бүткөн жеринен нары өзүнүн территориясына чейин 4 метр. Мен сиздерге түшүндүрө алдым окшойм жалпы аянттарын. Туугандар, бул жерге кандай бизнес кылсаңыздар дагы, мал баксаңыздар дагы, Талас шаарынын ичинде, Талас шаарына абдан жакын, менимче, аябай ылайыктуу жер экен. Нары жакта чоң теплица иштетилип жатат, бул жакта мал баккан сарайлар бар, трассага жакын, аябай ыңгайлуу жер. Урматтуу ишкерлер, эгер ушундай ылайыктуу участок под бизнеске издеп жүргөн болсоңуздар же болбосо мал багып, мал семиртем дегендер болсо дагы, аябай ылайыктуу экен. Мына, ушул каркастардын баары даяр болгону, баягы үстүн жаап, капталдарын тороп койсо, мынакей, тумбалар, өзүңүздөр көрүп тургандай, баары даяр. Баасын, туугандар, 80 000 АКШ долларын сурап жатат. Каалоочулар болсо, чалып көрөсүздөр дагы, сүйлөшүп көрүңүздөр, балким, түшөт. Варианттарын дагы сурадым, варианттарды дагы мейли, карап көрөбүз деп атат. Унаага алмаштыруу жана бөлүп төлөө, кыскасы, өзүңүздөр келишип, соодалашып көрөсүздөр. Туугандар, мен колуман келишинче тартып бердим. Бизди да колдоп, лайк басып туруңуздар. Келерки чыгарышка чейин сак саламатта болуңуздар.